Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга ассалому алейкум. Биз бүгүн Кара Суудан сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында Максымдын үйүндө турабыз. Максымдан ушул чоң ат сатууга чыгат экен, сиздерге маалымат берип жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай ат чыгат, мына маалыматына чогуу күбө болобуз. Максым маалыматты берет буюрса. Сыныны, боюну, бычымыны, моюндагы мына жуун туяк ат чыгат экен, туугандар. Эми Максымдан кенен маалыматты сурап жеткирип өтөбүз. Максым, ассалому алейкум. Алейкум, келиң, ака. Саламат, ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы, Максым? Жакшы, Алла. Бул чыгарылышта эки ат чыгат дедиң, э? Ооба. Биринчи номердеги ушул. Гималай биринчи. Гималай. Гималай тарттык беле бир? Бир тарттык да, ака. Кичине немелер болуп калып калды. Барака болгон. Барака болгон беле? Буга така кактырбапсың, а? Така ошо барар, ошондой тура берсин, өзүм алып барып багуу кылып, анан өзүм уягын келтирип алам. Ушундай жерде ушул арада калдым да. Муну ошондо Польша. Үйүрдөн кел дегенсиң, Европа, а? Бастырчы кичине. Документтери полный, багар жогу. Документтери менен. Мына жоон Европа экен. Гималай деп койгонсуң өзүң. Ооба, өткөн Гималай деп койгон. Кайтара берем, Максым. Баштаям. Өтүрө басып калыптыр, ака. Бирок пут Ташып калып. болууна айып жок, гарантия. Бир жерин бекмек шепек болсо алып келип бере берет. Ден соолугуна жооп бересиң. Бар жогуна. Бою канча чыгат эми Гималайдын? Бул 1,75те мына өлчөп ала берет. 1,75ке өлчөп алат. Өлчөп ала берет. Өзү бийик, 1,75ке өлчөп алат. Бул жаш кандай эле? 3 ай, 6 жашар. 6 жашар. Жашаткан бул минилип үйрөтүлгөнбү ошондо азыр? Артынча эки туягы экен. Бул ошондо документальный дедиң, э? Документальный, эртең такалабан коем, кудай кааласа. Үйүрү кандай эми? Үйүрүнө гарантия. Бээлер токтотуптур, ака. Бээлер токтогон. Бээлер чоң бээлерге коюлган, ошон үчүн уже токтогондон кийин алынды да бул. Гималай деп өзүң койдуң. Гималай деп койгон. Бул ошондо улакка чабылган, чабылган эмеспи? Бул, ака, ошо бир эки эле ошо улактарга тамаша кылып, ошо жеңилирээк улактарда нары бери өткөн, бирок тарбия кылып дагы минип. Буга тарбия керек. Ооба. Качан келди дедиң муну, Европадан качан келген? 2 жыл болду. 2 жыл болду. 2 жыл болду. Наракка бастырчы эми мындай чапкы аяктарыны. Гималайды көрүп турасыздар, 75ке өлчөп алат деди. Гималайдын кыскача маалыматын сиздерге жеткирдик. Эгерде жаккан болсо, Максум менен байланышасыздар. Өтө чоң нерсе экен, а, Максум? Ооба. Эми Тырнактары эми жарымы калып сынып кеткен, ошон үчүн безилдеп атат баскан. Бейденби? Бейде жүрүп дедиң, э? Баасын айт эми Гималайдын. Баасын өткөн 12,5 деп чыгарганмын, ака. Мунусу 12 000 ками бар. 12 000 доллар. Ками бар. Сүйлөшүүлөр болот. Бар жогу, кудай кааласа, өткөзө турган жерлерге өткөзүп берет. Доставкалары бар. Доставкалары бар, а? Ооба. Биринчи номерде Гималай деген мына ушул Европа ат болду, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Экинчи номерде кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, мына экинчи номердеги ат дагы чыгып калды. Мына жерде ат чыгат экен экинчи номерде, Акжал. Бул аттын дагы маалыматын Максым берет. Өтө жоон жолтусунан келген ат экен бул дагы. Максым, бүгүн ирик аттар чыгат экен да. Бою бийик чоң аттар. Акчам. Да, өтө жоон квадрат нерсе го. Квадрат бул. Өтө кароосуз калып кеткен ат экен, ака. Ал мага келип 2-3 күндө оңолуп калды бул. 2-3 күндө оңолду. Ооба. Токтот эми. Кашкалары бар экен жаныбар. Ата путка яман Башка жеңил. убакыт жайында көкүрөктөрү дагы бир өтө кең Гектардай нерсе экен, э? Гектардай көкүрөк. Наракка кайтар, өзүң жакка кайтарчы. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Ат жакса, Максым менен байланышасыздар. Мына чатка аяктарын соруулар. Бунун ден соолугу таза, Максым? Ден соолугу бергениңизге. Бул только кароосуз калып кеткен экен. Кароосуз калган дедиң эми. Жерге, чөпкө. Төрт туя таза. Такадагы эң чоң размерлер окшойт. Бирок мындай болгондо өтө жеңил. Бою канча чыгат? 1,70, 2,73, бирок 70ине гарантия. 70ине гарантия. Ооба. Өзү 72, 73 чыгат дедиң. Ооба. Билем, породасы кандай болду, каяктан келген? Россия, Россиядан келген. Орус жылкысы. Орус ака. Бирок аяк кутка жеңил. Баскан видеолору, семиз малындагы сүрөт, видеолор. Бул дагы айгырда, үйрдө жүргөн бат? Бул ана айгыр болуп, үйдө жүргөн айгырда бар. Точно жашы канча ошондо? Бунун жашы 9 жашар, ака. 9 жашар. Мынакей, аты бычымдуу, мындай сындуу, жоон жолпу келген качок ат экен, туугандар, көрүп турасыздар. Экинчи номерде. Буга кличка койдуңбу, койбодуңбу? Мунун кличкасын өзүм коюп койдум, Хаммер деп. Хаммер деп койдуң. Хаммерге окшойт, квадрат да бул. Бирок мындай басык туругу жеңил экен, өзүнүн эмесине мындай. Ака, айттым го, видеодо видеолору бар, бассам толгон маалда жүрүштөр. Совсем секирип калат. Бул үйүрдө жүрүп калып беле, кандай болуп тур эми? Үйдө жүргөн, кийин чөпкө тойбой, чөп жебей, ушу короз, өтө короз калып кеткен экен, ака. Корозсуз калган. Хаммер деп өзүң койдуң. Хаммер деп койдум. Ден соолугуна жооп бересиң Кудай Хаммердин. кааласа, пут кол бар жагы, иншалла, таптаза. Ишик эмелери жок. Жок, ака. Улакка салынган бекен, салынган эмес бекен мурда? Улакка салынган. Поптон корко турган пели жок. Жүрөгү бүтүн. Бара бара салганыңдай. Ака, бул. Ака, дарманы жок болсо, ушундай секирип ойноп жүрүп да. Хаммер дедиң экинчи Хаммер. номерде, э? Хаммердин баасы канча эми? Хаммердин баасын жөн эле мындай жөндүү кылып коеюн, ака. Элдерге ушундай ат болсун. 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Мындай баада болбойт. Базарга калсаңыз. Базарда базар бап. Же базарда да жокпу? Эми номерлериңи айтып өтсөң, Максым. +996. +996. 555 менен. 555 менен. 09 29 11. 09 29 11 номери менен. Бир минут көрсөтүп коеюнбу ушу турушту? Индире. Мен албай, чыга албай калдым го. Так. Так дедим. Ана, чыкчы. Так. А, тадылсын, тадылсын. Секирип миндиң го.